Катал аварайна байланышту Бишкек ошолуна шектеу коюлду. Туман нурлам өлкөдөгү ава майдандарда ушактар кармалууда. Алдыда ушул жана башка маалыматтарды толугураак айтабыз. Студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Саламатсыздарбы? Он 15 февраля саат 20:00 чамасында чычкан капчагайында кар көчкү түшүп, Бишкек ош жолун бөгөп калган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Баштапкы маалыматтар боюнча көчкүдөн жабыркагандар жок. Учурда көчкүнүн көлөмү жана ал түшкөн жерди тактоо иштери жүрүп жатат. 14 февралдан бери кар тынбай жаап жаткандыктан бир нече саат мурун Бишкек ош жолунда жүк ташуучу автоунаалардын жүрүшүнө чектөө киргизилген. Кыргызстанда күйүүчү майдын кымбатташы уланат. Эмне себептен бензин жана дизелдик отундун наркы өсүп жатканын премьер-министр Сапар Исаков түшүндүрдү. Анын айтымында Россиянын мунай иштетүүчү заводтору акыркы 2 жылда күйүүчү майдын К4 жана К5 классына өттү. Ал эми эмки жылы алар толугу менен К5 майын өндүрөт. Анын үстүнө бизге бажы төлөмүсүз күйүүчү май берилгени менен дүйнөлүк рынактагы баалар таасир этпей койбойт. Эске салсак, февралда бензин 6% чейин кымбаттайт деп мунай ташуучулар эскерткен. Жогорку кеңештин депутаттары Бишкек жылуулук электр борборундагы кырсыктын себептерин иликтешет. Мындан тышкары насияга алынган акчанын кайда сарпталганы боюнча суроолорго жооп издешет. Жылуулук электр борборунун жетекчилиги менен жолугушууда депутаттар менен кошо журналисттер дагы чакырылган. 26 январда Бишкек жылуулук электр борборунун эски агрегаттары суу бөлүп берүүдө колдонулган жабдуулары иштен чыкканына байланыштуу борбор калаадагы үйлөргө социалдык мекеме бир жумада жылуулук жетпей калган. Өткөн жылы Бишкек жылуулук электр борборун модернизация кылууда 1 мегаваттын баасы 1,286,000 долларга айланган. Ош облусунда батулизм күч алды. Ушул тапта Карасуу районунда 13 адам батулизмге шалдыгып, 8'нен абалы оор. Дарыгерлер алардын баары консервалаган шербеттен ууланганын айтышууда. Тактап айтканда, консервалаган аздыкта батулизмди козгоочу уулу токсин заты болгон. Бул дарттын келип чыгышы жана алдын алуу жолдору тууралуу Нуржамал Баргыбаева айтып берсин. Гүлсара Жумабаеванын небереси 5 күндөн бери ооруканада. Себеби консервалаган шербеттен ууланып, батулизм илдети аныкталган. Алгач оор абалда келсе, азыр тамакка аралашып бир аз жакшы. Ушу суу ичип кичине түрлөнүп болуп турду. Анын ушунтип карап атабыз, жакшы азыр түзүк болуп калды. Анын оокат ичип атат. Жакшы. Бул бала менен кошо дагы 12 жакыны батулизмге кабылып, 8'и Карасуу райондук ооруканасында жатат. Алар 10 февраль күнү тууганын үйүнө конок барышкан экен. Ошондо баары консервалаган өрүктүн шербетин ичишкен. Ал банкадагы азыкта батулизм таякчасы болгондуктан баарында оор козголуптур. Чоңдордон 3'ү жандандыруу бөлүмүндө. Булардын абалы турукташа баштаганын дарыгерлер айтышууда. Жана удвоениялар, гнусаустар кетип калып, тамактанышы, жутунушу жакшы болгон болсо, уже биз выписка кылабыз үйүнө и фельдшерлери, участковый педиатр терапевттерине биз сообщение берип, ошолордун көзөмөлүндө турсун деп биз выписка кылабыз. Белгилей кетсек, Карасууда өткөн жылы бул илдет боюнча 7 учур катталган, ал эми быйылкы жылдын башында эле 12'ге жетти. Дарыгерлер бул жылы өзгөчө жаш балдар арасында батулизм күч алгандыгын айтышат. Алсак, Ош шаардык балдардын жугуштуу оорулар стационарында өткөн бир жыл ичинде 12 бейтап кайрылган экен. Ал эми учурда 5 бала дарыланып жатат. Арасынан бирөөсүн абалы оор, жандандыруу бөлүмүндө. Бул абалы оор болгону уу зат, батулизмдин уусу көп түшкөндөн дагы болот, анан кечирээк кайрылгандан дагы болот. Бунун уусу көп түшкөн. Булар дагы анан кичине кармалып калган бала 1-2 күн. Азыр акыбалы оор, стабилдүү. Коркунучтуусу батулизмдин уусу көп болсо, өлүмгө чейин жеткирүү ыктымалын өмүр сакчылары эскертишет. Ошондуктан ар бир жаран үйдө консервалаган азыктарды даярдоодо гигиеналык талаптарды сактоо керектиги айтылды. Башкача айтканда, кышкыга салат, кыям даярдап жатканда алгач жашылча жемиштерди таза жууп алуу сунушталат. Антпесе азыктардагы микроб абасыз бөтөлкөлөрдү өрчүп, көбөйөт жана уу бөлүп чыгарат. Консервалаган ишип калганы бомбаж болуп деп коет го, белгиси бул
стафилококкалык, стрептококкалык отравление деп койдук. Ошондо микроб болсо гана шишет. А бул да, бул ботулизм нерсесинде ал продуктаны дамы дагы өзгөрбөйт. Спецификалык мындай жыт дагы чыкпайт. Ошондо билинбейт алчы. А зато токсин, баягы батман токсин ошонун арасында түшүп калса, көбөйсө, продукт десе өтө жаман акыбаларга кооптап келет да. Негизгисинен бул дем алуу органдарына таасир этет, жүрөккө таасир этет, низатный өпкөнүн иштеши, низатный жүрөктүн иштешин токтотуп калуу да өтө кооптуу да. Ботулизмдин белгилери 5-10 мүнөттө билинет дешет ак халат жандар. Оорулуу алсызданып баса албай да калышы ыктымал. Эгерде бейтап канчалык эрте дарыланып баштаса, ошончолук бат айыгып кетүүсүн шарттайт. Негизгиси консервациялоо үчүн бөтөлкөлөрдү 15-20 мүнөттөн кем эмес убакыт буулап, капкака чейин 3-4 сантиметр боштук калтыруу туура экендиги айтылат. Нуржамал Баргыбаева, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак. Атайын төлөмдөргө мамлекет бюджетинен дээрлик 8 миллиард сом бөлүнөт. Бул тууралуу каржы министри Адылбек Касымалиев билдирди. Анын айтымында өсүүдөгү жылы пособияларга багытталып турган сумма 2017 жылга салыштырмалуу көбөйдү. Бул максатта былтыр 6 миллиард сом бөлүнгөн болчу. Касымалиев белгилегендей, ал эми аймактарды берүүгө казынадан 41 миллиард сом бөлүнөт. Республикалык олимпиаданын 3-чү этабына 2000ден ашык окуучу катышат. Билим берүү министрлигинин маалыматына ылайык, интеллектуалдык мелдештер Бишкек жана Ош шаарларында 26-27 февралда өтөт. Биринчи ирет олимпиада көз карандысыз уюмдарды тартуу менен өткөрүлмөкчү. Ал эми тапшырмаларды билим берүүдөгү баалоо жана окутуу усулдары борборунун адистери түзөт. Учурда баардык даярдык иштери жүрүүдө. Бул жана башка маалыматтарды Ынтымак чекит кезе сайтынан таанышсаңыздар болот. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толуктап турат. Биздин сайтка баш багып, өлкөдөгү жана дүйнөдөгү соңку маалыматтар менен таанышып туруңуздар. Сиздер кабарлардын түшкү чыгарылышын көрө алдыңыздар. Саламатта калыңыздар.